Урматтуу мусулман бир туугандарым, ыйык жума күнүңөр берекелүү болсун. Жумадагы ар бириңиздин жакшы ниеттериңизди Аллах Таала кабыл кылган болсун. Жумага коюп келген ар бир кадамыңар менен Аллах Таала бейиштеги даражаңарды көтөрүп жана күнөөңөрдү кечирген болсун. Аллах Таала үчүн эң сүйүктүү адам күчтүү болгон, сергек болгон, аракетчен болгон имандуу экен. Ихрис ала ма инфау. Жашооңдо өзүңө пайдалуу нерседе аракет кылгын дейт. Сага пайдалуу нерседе ихрис араб тилинде кызгангын. Ошо сага пайдалуу нерсени бирөө алып коюудан, жетпей калуудан кызганып аракет кылгын. Вастаин биллах. Менин колумдан келбейт. Мен жасай албайм дебесин. Вастаин биллах. Аллах Тааладан жардам сура. Жараткынга таян. Ва ла тааджаз. Ажиз болуп отуруп калба. Урматтуу мусулман бир тууган, бул хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям күчтүү имандуу деп атат. Күчтүү дегенде биз балким күрөштөн күчтүү деп ойлошубуз мүмкүн. Бокстан күчтүү деп ойлошубуз мүмкүн. Бирок эң биринчи кувватлы иман. Иманы күчтүү болуш керек. Аллага болгон ишеними, Аллага болгон тавакели, жараткан Аллах Таала менен болгон мамиледе иманы күчтүү болуш керек. Ва кувватлы илим, илимде күчтүү болуш керек. Окуй албайм. Тилекке каршы жумага келгенде мечитти бар толтурган менен 90% Аллах Тааланын китеби Куран окуй албайбыз. Илимде ажызбыз. Нерсе тилим катып калган, билбеймин, окуй албайм, окуйсун, аракет кыл. Англиянын бир фирмасы жакшыраак айлык төлөйт экен десе, англис тилин үйрөнүп атасың. Европага барып иштеп акча табам деп, Европада барып немис тили барбы, англис тили барбы, француз тилин үйрөнүп атат. Кытайга барып тилиң сына турган кытай тилин үйрөнүп атат. Эмне үчүн Алланын китеби болгон Куранды окуй албайбыз? Жок дегенде өзүбүз окуган Фатиха, Алхамду, Ихлас сүрөлөрдү окуй албайбыз. Ва кувваты таа, таат ибадатта күчтүү болуш керек. Бамдатка тургун келбейт, мешитке баскын келбейт. 34 намазды каза кылып бир намазга жумага келип коесуң. Жума бекип коесуң. Кээ бирлер 365 күн намазга келбей, бир айт намазга келип коет, айт бек болуп. Таат ибадатта күчтүү болуш керек. Ороза кармай албайм, сахарым бар, башкам бар. Ва кувваты рай, пикириңде күчтүү болуш керек. Өзүңдүн пикири болсун, эрчиме болбо. Адамдардын артынан эрчибе. Өзүңдүн багытың болсун, өзүңдүн принцибиң болсун, өзүңдүн акылың болсун. Ва кувваты нафс. Өзүңдүн нафсыңда күчүң болсун. Нафсыңа кул болбо. Тамекинен таштай албайм дейсин. 30 жылдан бери тамекиге кулсун. Насбайыңдан кутула албайсың, насбайдын кулусун. Нафсыңды жеңе албаган адам урматтуу мусулман бүтөн кумускан да жеңе албайсың. Жаман кылык жорукту үйрөнүп алгансың, таштай албайсың. Ва кувваты ирада. Адамдын эрки де күчтүү болуш керек. Эркин болсо Кудайым бирсе, мана кебилер аз ниет кылсын, мен бүгүндөн баштап Куда кааласа мен тамеки тартпаймын, чылым чекпеймин дегенде эрки күчтүү болуш керек. Ал муминул кави күчтүү деген ал мал акчаңда да күчтүү бол. Тилемчи болбо. Аллах Таала эки колду эки бутту берген, оозуң бирөө эле. Куаллази халакакум, ал сени жаратты. Сумма разакакум, ал рызкын берди. Рызкын бар үчүн жаралгансың. Аракет кыл. Жалкоолонуп отура берсең алма пуш оозума түштү. Кайдан эме болот? Аракет кылсаң болот. Кувватул мал акчаңда. Ислам динибизде 5 фарз бар: намаз, ашхаду алла илаха илляллах, барыбыз айтабыз алхамдулиллах, айкам сала намаз окуйсуз ва итай зака. Куранда кайсы акимис сала намаз окуйсуз, зекет бер деп келет. Зекет бер дегени 5 фарздын бирөөсү. Бай адам зекет бериш керек. Мусулман бай болуш керек. Мусулман кембагал болуп отурбу? Аракет кылсаң Кудайым берет. Бирөөдүн акчасын сана, өзүң аракет кыл. Аллах Таала кереметтүү Куран-ы Керимде мындай дейт. Куран. Көңүл бир. Ва аидду лахум мастатаатум мин кувва. Ва аидду лахум мастатаатум мин кувва. О мусулмандар. Душмандарга каршы колуңардан келген бардык күчтү жыйнагыла дейт. Даярдангыла дейт. Кимге каршы? Силердин душманыңарга каршы колуңардан келгенче спорт жактан, курал жактан, акча жактан, экономика жактан даяр болду. Ва мин рибатил хайли. Жабдыкталган, байланган аттар менен дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын кезинде курал жарак бүгүнкү танканын БТРдин ордуна ат болгон. Пайгамбар ва мин рибатил хай жабдыкталган, үстүндө жаасы бар, найзасы бар аттарды даярдап койгула. Аны менен Алланын жана өзүңөрдүн душманыңарды коркусуз. Ва ахарина мин дунихим ла таалямунахумуллах яалямухум. Жана силер билбеген Аллах билген душмандарыңар бар. Биз билбеген, кээде ойлойсуң, мага кошунам жакшы эле десин, душман болуп атпайбы?
Силер билбеген, Аллах билген душмандарыңар бар дейт. Ошолого каршы күчүңөрдү жыйнап койгула. Курал жарак бол болсо. Байланган атты ат дегени бүгүн ат менен эле эмес. Бирок Кудайым бирсе аттын да заманы келет. Бензиниңдин, нефтиңдин эч нерсе жарабай калган кез келет. Кудайыма шүгүр, мына биздин Орто Азия эле алардын арасы кыргыздар атты жакшы көрөбүз, э? Аттын чекенеси, чекесиге, пешенесиге кыяматка чейин жакшылык жазылган дейт. Үйүңүздө атты багып, кеде аны суутуп, кеде чабып, Кудайым бирсе Аллах жолунда даават кылам. Аллах жолунда мекеримди коргойм деп ошо атты суутуп, атты баксаңыз, атка кеткен убакка Кудайдын алдында жооп бербейсиз. Шахмат ойногонго жооп бересиз. Нарды ойногонго жооп бересиз. Аттын тезектери сиздин кыяматта сооп таразаңызда болот. Ниетиңиз менен Аллах табарака ва таала жабдыкталган аттарды да байлап койгула дейт. Эми этажда отурсак каяктан байлайбыз? Э? Бүгүн тилекке каршы Орто Азияда баягы биз Манастын урпактары деген кээ бир кыргыз жигиттер атка да мине албай калды. Биягынан көтөрсөң тияга түшүп кетет, тияны көтөрсөң аттын кайсы жагынан отурганын да билбей калды. Атты окуганын да билбей калды. Э? Урматтуу Анфал сүрөсү 60-чы аят. Кайсы сүрө экен? 60-чы аят Анфал сүрөсү. Аллах Таала Куранда я Яхья хузил китаба. Яхья деген пайгамбар бар. Аллах Таала айтат: "Я Яхья, о Яхья, ыйык китепти, китептин өкүмүн, Куранды, өзүңө келген китепти бекем карма, кувват менен карма. Дининге да бекем бол" деген сөз. Яхья пайгамбарга Аллах Таала: "Я Яхья, хузил китаба би кувва, Алладан келген өкүмдү бекем карма" дегени, сен мусулманчылыкта мындай болбо да. Дамла боло беребү деп? Жок. Не болушубуз керек? Динибизде бекем болуш керек. Шариатта арамбы? Арам. Болбойтпу? Болбойт. Кегеле эми бүгүнчө шамо окубай эле койгулачы, бияктан майрам айрамбыз. Мейл деп эгин да. Сен мусулман бирөөгө таасир берүүчү бол, таасир алуучу эмес. Дасторгондо отурган жерде башкаларга алма дедисе, сен Алладан башта. Эгер ошо таасир бере алсаң отур. Таасирленип анан кийин анын артынан эрчип кетсең айтса болбойт. Дин сага муктаж эмес. Биз динге муктажбыз. Динибизде бекем бололу. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Алейкум би суннати ва суннатил хулайфай рашидин аль махдийин адду алейха бин наважис". Мына хадисти көңүл бургула. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Алейкум би суннати, эй үмметим, менин жолумду, мен көрсөткөн жолду, менин сүннөтүмө бекем болгула, динимә бекем болгула. Ва суннати хулафай рашидин, Абу Бакрдын, Умардын, Алинин, Усмандын хулафай рашидин, эң даанышман халифалардын жолунда бекем болгула, динди ошондой кармагыла. Андан кийин абду алейха бин наважис токтоюн" деген ушул жер. Эки сызык менен белгилеймин. Абду алейха бин наважис керек болсо динди пайгамбар алып келген динди, сүннөтүн, хулафай рашидин диндерди азуу тишиңер менен тиштегиле дейт. Не менен? Мына оозуң менен тиштеген нерсени бирөө жулуп алышы мүмкүн. Азуу тиш менен тиштеген нерсени бирөө тартып алышы кыйын. Бетте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам менин алып келген сүннөтүмдү, хулафай рашидиндер көрсөткөн жолду азуу менен тишти менен тиштеле дегени динде бекем болгула деген сөз. Мындай зайыф болбогула, күчсүз, айласыз болбогула деген сөз. Урматтуу мусулман бир тууганым, кувват темабыз мусулмандын күчү, кувваты. Аль муминул кави ибадатында бекем болсун. Ибадатында күчтүү болот. Эптеп тоо данча окугандай эмес. Кээ бирлерибиз келет да намаз, Аллаху акбар. Алхамдулиллахи малики йаукум ва байкарыс. Сен бир чоңдун алдына бар дагы же дүкөндөгү магазиндин алды, магазинчиге барып же хозяиниң же шефиңдин начальнигинин алдыга барып үлгүлүү деп сүйлөчү ушундай. Аллах Таалага сүйлөгөндөй. Не дейсиң ага? Сен жараткан Аллах Таалага десең, Субхана Роббил Азим, Субхана Роббил Азим, Субхана Роббил Азим дейсиң. Сен шефиңдин алдыга барып ушуну сүйлөчү. Башыңа бир чабат, э? Же болсо жогол көзүмө көрүнбө дейт. Сен Аллах Тааланын үйүнө кирип мындай кувват менен Алхамдулиллахи Роббил Аалимин рукуңда сен Субхана Роббил Азим, Субхана Роббил Аала кеп ракын. Сен мен карсы өрөнгөн келдиңби? Урматтуу мусулман бир тууганым, мин кувват ибада. Мусулман адам таат ибадатында күчтүү болсун. Ва мин ошондой эле кавим фи даава. Аллах Тааланын динине чакырганда да бекем бол. Эй, мусулман бир тууганым, аракты ичпегин. Акылыңды жоготосуң. Адалдан тапкан акчаңды арамга иштетесиң. Адамдык сыпаттан айманга түшөсүң. Мындан алыс бол.
Usul daratты bilesin be. Taza bolgun. İmanında bekem bolgun. Aram jolgo jürbögün. Şefke aytsam ba aytpasam ba? Ha? Şefke jaman körüp koy. Sen Allah Taala'ga jağındın. Bendege jaşoğunda sen kantkende men bendege jağınam debe. Bendeni jürek özgörüp turat. Bugün saga dost, erteng saga düşman. Bugün jakşı köröt, erteng jakşı jaman köröt. Birok Allah Taala jakşı köre turgan bolsa, bendelerge jakşı köresin dedi. Sen dininde oturganda kebirde aytsam ba aytpasam ba? Kebirler oturup çoğulusta namazga çıkıp okulayın beşke jarabayt. Şefinden aytalbayt, namaz boldu, namazga çıkıp. Al senin ömürdü bergen oşo, rızkın da oşo berdi. Jaratkan Allah Taala imanda, İslam'da da bekem bol davatta. Oşonda urmatı Müslüman bir dogan tabliğ din. Bul dindi başka jetkizgen de bekem bol. Küçük menen bolgon. Kichine kurmandık kılgın. Amr maruf jaksılığa çakır, jamandıktan tıy. Orusça aytkanday maya hata skraya dep emne olsa bolsun, men aman bolsam boldum debegin. Barığa Müslüman bir toganda jaksılığa çakırgın, jamandıktan tıygın. Müslüman adam selbi, ters bolmay. Daim sergek, küştü, erkekti bolot. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men ra'a minkumul munkara falyughayyiruhu biyadihi. فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِفَ بِلِسَانِهِ وَاِنْ لَمْ يَسْتَطِفَ بِقَلْبِهِ وَذَٰلِكَ اَضْعَفُ الْاِيمَانِ مَنْ رَآٓا Hadis-i kare. Kimde kim o Muhammed Aleyhisselam ümmeti. Silerin aranlarda kimde kim körse, emneni körse? El-Munkara şariat tıyu salgan nerseni körse. Biro nasva çekip atat, biro tarazdan alda atat, biro köçede turat, biro soykılı kılıp atat, biro viziyat kalıp atat. Siler körüp kalsınlar, فَلْيُغَيْرُ بِيَدِهِ Bar kolu menen toktatsın. Kolun men toktata albaysın, fabilisan, tilin men ayt. Ey jerdeşim, maytka tükür ba, kakır ba, kıykır ba, muzukanı kaptır koyu ba. Tilin men, kolun menen toktat bar. Kolun men ayt albasan, tilin men. Tilin menen de ayt albasan, fabi kalbihi, jüreğinde. Oh, menin koşnama bar, şu nerseden tiyalbadım. Mo klastaşımdı, tamekiden tiyalbadım. Mo onu namazga jürdey albadım de, jüreğinde. Tınçın ketir. Ey Kudayım şuğa iman bergin, insaf bergin de biraz tınçın ketse ve zâlike azâfil iman zayıf bulgun, küçsüz bulgun imanının delileken. Büro niçkenli körüm külü oturuversin. Büro buzuklu kılı atsa karab, razı oluversin. Ce büro turemes işini körüp turemes de vaytpasan al tili yok şeytan. Tili yok şeytan şefsizge bol öğret deydi. Kuvva, küştü degen söz Allah Taala tıyu salgan nersede de taştağa küştü bolgun. Allah paygamber kılva degen nersede küç kerek de oşanda atkaroğa. Anda da küştü bolgun. Al çoğun günü olsun, kişinemeye koysun. Urmatı Müslüman bir tuğanım kavuyun fi ahlakihi ve suluki. İmanlı adam adep ahlakında küştü bolmuş kerek. Ne de? İmanlı adamın adep ahlakı küştü bolmuş kerek. Münözü küştü bolmuş kerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala maktaganda ve inneke le ala hulukun azim. Ey Muhammed sen en jogorgu adep ahlak iyisisin dedi. Ne isekin? Biz Müslümanlar bugün ayat, hadis, dindi uğup kulaklar toyup kaldı. Davatçılar aytat, muftiler aytat, imamlar aytat, kazılar aytat, Allah munday degen, peygamber munday degen kulaklarımız maselege ayat, hadiske toyup kalgan kulaklar. Bırak biz közlerimiz çınığı Müslümanlı körüge muhtaç olup kaldık. Müslüman maşına inagandığında, köçede jürgönügünde, aşkana da oturgandığında, koşna kolgun mamilesin, ade bahlak gerek olup kaldık. Ne için dinimizde jakşı etkide almayı jatavuz? Biz dinimizde jakşı rolda oynay almayı jatavuz. Dinimizden artık mizam yok. Dinimizden artık ade bahlak yok. Tireke karşı biz Müslümanlar, Urmatı Müslüman bir tuğan. İslam dini, Kur'an-ı Kerim, sünnet, tollu, kamil, kemçiliği yok. Al-yevme akmeltu lekum dinakum. Allah Teala aytat. Bugün sizlerge dinin erdi tolluktadım deyip. Ve radıytu lekum l-islame dine. Sizlerge İslam dinini din kılıp berümenin razı oldum deyip. Kim? Kim razı oldum deyip? Allah. Men sizlerge İslam dinini din kılıp berümenin razı oldum deyip. Dinin erdi tolluk kılı verdim de. Sen razısın mı İslam dini Müslümanlığına? Dinin tolluk ekenine işinesin mi? Anday olsa sen de tolluk bulsun, o şu dinin tolluk, dinin menen yaşakın. Dinin de üretkün. Dinine razı olup degen söz, üy bülöngdü din menen. Baldardı terbiye kılığı dastır konuğunda, iPhone'dan başka, Samsung'dan başka,
Дагы бар телефондан башка балла тәрбия кылуу дастарконуда Куран болсун, сүннөт болсун, адеп ахлак болсун, улуулардын, ата-бабалардын насааттары болсун. Урматтуу мусулман бир тууганым, адеп ахлак. Пайгамбар алейхиссалам мындай деди. Көңүл бурла. Бир пайгамбарга салават саллаллаху алейхи ва саллям. Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. Ахаббун нас иля Аллах анфаухум линнас. Кара пайгамбар алейхиссалам. Ахаббун нас иля Аллах. Аллахка эң сүйүктүү инсан дейт. Ким? Минбарда отурганы? Жок. Биринчи сафтагы су? Жок. Селдеси узуну? Жок. Сакалы узуну? Жок. Ахаббун нас иля Аллах. Аллахка эң сүйүктүү инсан анфаухум линнас адамдарга пайдалуусу дейт. Өзүңдөн сурайт, сен адамдарга пайдалуусуңбу? Же коомдо бир иштебеген шал болгон бир мүчөсүңбү? Коомго пайдаң барбы же коомдо зыянсыңбы? Коомдон бир нерсе алганды билесиңби же коомго бир нерсе бергенди билесиңби? Ахаббун нас иля Аллах анфаухум линнас адамдардын эң жакшысы инсандарга пайдалуусу. Көңүл бур инсандарга дедим, бир гана кыргыздарга деген жок. Же өзбектерге деген жок, дунгандарга деген жок, мусулмандарга деген жок. Аллага эң сүйүктүү инсан инсандарга пайдалуусу дейт. Ахаббул амали иля Аллах сурурун тудхилу аля муслим бир мусулманга кубаныч тартуулоо дейт. Сен келгенде мусулмандар сүйүнөбү? Машааллах. Менин мондай кошунам бар, мондай коллегам бар, мондай менин жамаатымдай мен бар. Мусулмандарга кубаныч тартуулаган адам амал эң сүйүктүү амал экен. Ау такшифа анху курбатан же бир мусулмандын кыйынчылыгын жоюп койгон Аллага эң сүйүктүү амал экен. Бирөөдүн машинеси жүрүп жатат. Светорда туруп калыптыр да. Машинеңди четке кой да, кел түртүшүп койгун. Аллаху акбар. Эң Аллага сүйүктүү амалдардан. Бирөө кыйналып атат, көмүр ала албай. Көмүр алып берип койдум. Аллах акбар, Аллах эң сүйүктүү амалдардан. Бирөө дары дармек ала албай жатат, бар дары алып берип койдум. Машааллах. Бирөө үйүндө светин төлөй албай жатат, бар төлөп койдум. Аллахка эң сүйүктүү амалдардан. Ау ан такшифа анху курбатан ау тақди анху дайнан. Же бир мусулман байкуш, же пенсионер, эже, апа продукт алганда төлөй алган эмес, жазып койгон. Бирөөдүн карызын төлөп коюу дейт. Нени? Пенсионер кошунаң бар экен, апа, кен кыштагы эмеңизди мен төлөп коеюн. Бир жесир барбы? Жетим бар, бардыгыңызга бир колуңуздан келген. Аллах Таала эң сүйүктүү амал бир мусулмандын карызын төлөп коюу. Же билесиң, бир мусулман сенин карыз. 5000 сом сен үчүн эч нерсе эмес, ал үчүн өтө чоң нерсе. Анын бир айлык бюджети болушу мүмкүн. Ошо карызды сен кечип койдуң. Же карызын төлөп койдуң. Ау такди анху дайнан ау татурду анху жууан. Же бир ачка калган адамдын ачтыгын жоюп койдуң. Үйүнө айдын башында айдын акыда апардыңар бир мешок ун менен бир мошек эме апарып койдуң. Макарон, сабыз пияз апарып бердиң да мына. Бала чакаңыз менен жеңи. Реклама кылыш шарт эмес, сүрөткө тартып анын эмесин түшүрбөй эле кой. Сени Аллах Таала билет. Кудай үчүн кылып атасың аны. Аны соцсетке коюштун кереги жок. Сени менен Аллахтын арасында сыр болсун ал. Урматтуу мусулман бир тууганым, хадисин улаңызды карагын. Вали ан амши ма ахин ли фи хажатин ахаббу илай мин ан атакифа фи хазал масжид, яъни масжид ал-мадина шахран. Пайгамбар айтат. Ушул хадистерди айтып-айтып келгенден кийин бирөөгө кубаныч тартуулоо, бирөөгө пайда берүү, бирөөнүн ачкалыгын жоюу, карызын төлөө деген эң пайгамбар айтат. Бир мусулманга жардам берем деп жүргөндүгүм дейт пайгамбар айтат. Бир мусулман үчүн жардам берем деп жүргөндүгүм, ал жардам ар түрдүү болот. Бирөө айтат, кызыма жуучу келди эле келиң жаныбызда туруң деди. Же балабызга жуучулукка бирге барып коеюк деди кудалыкка. Бирөөдүн бир мусулмандын кажетине жардам деп барышым дейт пайгамбар айтат. Менин өзүмдүн мечитимде 7 апрель мечити эмес. Пайгамбар айтат. Мадинадагы мечитимде бир ай мечиттен чыкпастан итикафка отургандан жакшыраак дейт. Көңүл бур урматтуу мусулман бир тууган. Пайгамбардын мечитинде бир намаз миңге жүрөт. Пайгамбар айтат, ушул Мадинадагы мечитте бир ай отуруп ибадат кылгандан көрө бир мусулманга кажетине жардам берем деп баскандыгым мен үчүн жакшыраак дейт. Муну ким айтып атат? Пайгамбардын үмөтү келиңер, бизде кээде убактым жок дейсиң да. Ha? Уақытым жоқ деп. Қолыңнан келсе бір мұсылманның ниетіңді оңды да. Мен пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадис нұққанмын, бір мұсылманның қажеті үшін ортаға түсіп қойдың, екеуін жараштырып қойдың. Қолыңнан келген іште. Пайғамбардың мешітте бір ай отырғаннан көрі, азыр умраға барғанда 3 күн ибадат қыласың, қанша?
3 gün ibadet kılıp Mekke'ye jönöydü. Ey, bir ay itikafka oturgandan jaksırak eken bir Müslümanga jardam berüü. Urmattuu Müslüman bir tuğanım, birok küçtüü degende Allah Taala'ga süyüktüü Müslüman kim eken? Küçtüü degende birogo zulüm kılıp emes. Birogonun hukukun tepsip emes. Birogo kemsintüü emes. Az ulutu kemsintüü emes. Siler andaysın, sen mundaysın. Küçüm bar da bile birogo zulüm kılıp, birogo ganyat etip didapşina emes al armiyadagı. Küçtüülük urmattuu birogonun hukukun tepsip emes. Birodu zalantpa, birodu kemsitpa, birodun akın jebe, tarazdan aldaba, birodun jerin basıp alba, birodun egin tegin basıp alba, bar bazardan birodun, Kudayga şükür, hazır emi reket tarap tınçı otap ko, birok kede, küçüm bar de biro udası verene esi geçin et, kebirler dubinkası geçin et, kebirler oturan kirisloşi, birogo zulüm kılba, birodun akın jebe, birodu jok jerden ilatpa. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunda dedi. "Leysa şedîdu bis-sur'a, innemâ şedîdu ellezî yemliku nefse 'inde'l gazab." En güçlü adam açığı kelgen kezde açığını basa bilgen adam deydi. Neken? Açığına küçün yeter. Açığın kelip oğzundan kelgen otta vakit ayalın aldı. Açığını basarsan bir nesen aytıp alasın da moldaki yol izleysin anan. Ustaz deydi men açığım kelip özüm joğotup aytıp koyup boyun deydi. Tiling tishesen bolboyu. Biraz açığını bassan bolboyu. Küçtü adam kim eken? Açığını basa bilgen adam. Hurmatlı Müslüman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biri geldi. Enner raculen qala li nabi sallallahu aleyhi ve sellem ausini ya Rasulallah. Karan. Peygamber maga osiyat kılın dedi. Osiyat buyruktan jogoru turadı. Ne kılın dedi? Osiyat kılın dep peygamberdan vasiyat suradı. Peygamber la tagdab. Gazaptan bacıulanma dedi. Ne dep tur? Uktabayız. Açılanma dedi. İkinci yol, ya Rasul, avsini. Mağa osiyat aytın dedi. Peygamber ikinci yol, la tağdab, açılanma dedi. Üçüncü yol geldi, ya Rasulallah, avsini. Mağa osiyat aytın dedi. Peygamber, la tağdab, ve lekel cennet. Açılanmağın, sana beyişti kepildik berem dedi. Açılığında basabilsen, videoyu kelişpesi kim neden balı o da? Şu açılığında basalmağandı. Bir açı çıldık da ayıp koyun da urmatlı Müslüman bir tokan. Mo oturgan erkekler bugün üy tapşırmaz da. Barıp özünüz, kebiriniz 30 yıldan beri bir balışka baş koygan ayalınız. Kebirler 60 yıldan beri yaşavata. Kebirler 3 yıldan beri yaşavata. Ayalığa Müslümanlar, men seni süyüm, altınım, çırağım, ömür yoldaşım, baldarının apası, baktıma bar bol de vayt albaydı. Uyalattı. Kelinlerin aldığında, kızların aldığında, baldarın aldığında ayalım ben seni süyüm, seni jakşı görüm de aytalmay. Birok oşo baldarın aldığında oğuzuna ağıt girip, karayıt bol çıkıp kargış aytkandı, sökkündü, akarat kılgandı. Kelin baldarın aldığında piyalamenin bir çapkandı, közün kogörtkündü uyalmay. Hurmatlı Müslüman bir tuğan, anday bol boylu. Men ötkündü tüştükte küştü üy bülü, bekem bekem üy bülü küştü mamleket degen tema boyunca leylek, batken, kadamcay, Kızıl kıya, doğukat, anan. Bugün üy bile bekem düğünü bol boya kaldı. Hem neden? Oşanda her bir sabah tutkunu erkekler gaitim. Bugün inşallah Kızıl kıya da aittim de. Eğer Kızıl kıya da gül satkan dükkan bolsa, menin sabahım tutkan her bir erkek birden gül alıp, bugün ayalınlara kalıp arı bergiledim. Özünle sürat sen akırkı yolu ayalına kaçan gül verdin. Nege beretelim de sen? Ya, uyat derse bu. Çoçunga, şıldığında öyle kötör barasın da. Kıyşalandım. Çocuğu ayalga stolun cildirip koyuyorsun, eşiğini açıp koyuyorsun, madaniyatı, kültürü ne oldu? Ha özünün ayalını açı. Hurmatlı Müslüman bir tuğadı. Şer Muhammed deken ustazımız var, ötkönde Jallabat'ta sabah ottum deydi. Bir rayonda. Sabah ötkönden kiyin, men tapşırma hazır, barın telefonun arda algıla dedim deydi. Her birin özünün ata yenine, aga yenine, ömür yoldaşına katacak birincisi. Ata, men sizge tatıklı bala bala olmadım. Atakay men sizi jakşı görüm. Ata menin baktıma siz bar bolun dep. Apacan, men sizi süyem dep aytalım bapın apam. Baldarına, kızlarına barın arka jaz dedim. Andan keyin ekinci yolu kayra ekinsi. Ekinsi men sizi süyem, menden razı olun. Men kede kemçilik kılgan bolsam, jakşı bala bol albasam, jakşı ömür yoldaş bol albasam, jakşı ini bol albasam, jakşı aga bol albadım, meni keçirip koy dep jazdım dep. Jazdırdık. Keyin de keçinde tuğandar bar aytın ya bana şunç kim ne oldu? Maga jazıp atat. Keçirip koy dedi, jakşı körem dedi, bardık öyle bir
Кечинде де туугандарым бар топтолуп үйгө келип тур дейт. Сага эмне болду деп дейт. Эмне болду? Жөн эле жакшы көрөм дейт да. Э биз кээде моголордун дини жок дейт. Э орустар балдарын сүйөм дейт, жакшы көрөм дейт, а? Сынок, я тебя люблю дейт, дочка. Мен сени жакшы көрөм дейт. Сиз урматтуусуңбу? Кийин ошол кечинде дейт, Казакстан деген шоколад бар дейт. 20 сом. Магазинде да алдында күйөөмдү күтүп отурдум дейт. Күйөө келип балдар уктаган дейт. Жакшынакай кайнак чайды дамдап дейт. Чайды коюп шоколадты берип. Эгер мен сизге жакшы өмүр жолдош боло албаган болсом, мени кечирип коюң. Мен жакшы аял боло албадым окшойт десем. Тынчтык менен эмне болду? Бир жериң ооруп атабы деп айтат. Шоколадты берип анан кийин алдына жаны отуруп, мен сиз жакшы көрөм балдарым атасы. Бактыма бар болуң, өмүрүңүз узун болсун десем дейт. Ал дагы дейт, мени көкөрөгө кысып дейт. Мен да сени жакшы көрөм деп. Төрт балабыз бар дейт. Эң чоңу 12 жаш болуп калган дейт. Биринчи күнү үйлөнгөндөй болуп калдык дейт. Эрте менен төрт кызымдын деди эң улуусуга бар жаш балдарга карай берипмин, төрт чоң кызыма эч айтпаппын дейт. Кызымды кучактап дейт, чекесинен өөп, кызым мен сени жакшы көрөм, бактыма бар болгон, айнанайым менен кызым, бардыгынан сени жакшы көрөм дедим да, көчөгө чыгып кайра келсем дейт, баягы кызым дейт, башын ороп алып үйдүн бурчудагы комнатада өңгүрөп ыйлап атыптыр дейт. Бир жолу мен ушуну укпаптыр дейт. Э бул жаш балдардын кыздардын эмне айыбы бар? Некемчил эмне үчүн сиз урматтуу мусулман бир тууган эр жигит мен эркекмин деп кыйын болосуз? Сен кызыңдын желкесинен таптап, чекесинен жыттап, алтыным мен сени жакшы көрөм деп качан айттың акыркы жолу? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтү деп сакал коюп атасың, пайгамбарыбыз сүннөт деп таспи тартып атасың, пайгамбарыбыз сүннөтү деп көп. Пайгамбар алейхиссалам Фатима энебиз келгенде ордунан турат эле. Эмне кылат экен? Кызы келгенде ордунан туруп жанына барып Фатиманын желкесинен таптап, Фатима бинти Мухаммед. Мухаммеддин кызы Фатима, чекесинен өбөт эле. Бул пайгамбардын сүннөтү. Бүгүн кээ бир эркектер кызы келсе, эмне келдиң дейт. А? Аялга айтат, буга эмне болуптур дейт. Так келдим дейт. Э, урматтуу сен төрт күнү сага келбей кимге келет? Урматтуу мусулман бир тууган, чындыгында бала чакан эмне айыбы бар? Кээде келиңиздер. Бүгүн балким кээ бир жигиттер машалла келин балдарга дамыла тапшырма бер деп бир гүл көтөрүп бара албайсың. Э, огородуңдан эле жылуу апарып берип койчу кандай? Бир кубаныч тартуулайсың. Пайгамбар айтат, Аллага эң сүйүктүү амал бир мусулманга кубаныч тартуулоо дейт. Ал мусулман сенин өмүр жолдошуң. Ал мусулман сенин балдарыңды багып атат. Ал мусулман сенин тамагыңды биширип атат. Ал мусулман сенин кийимиңди жууп бүтүктөп атат. Ал мусулман сенин ички кийимиңе чейин тазалап атат. Ошол сен бир күлүң арзыбайбы? Урматтуу мусулман бир уганым, кубат бүгүн үммөт ушул күчтүү дегенде ушул нерсеге муктаж болуп калды. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир күн кара. Дарактын астында уктап аткан экен пайгамбар. Кайда уктап атты? Дарактын астында уктап атты. Ва жаа залика аль-кафир. Бир кафир араби келди. Кафир келди. Ва салласа фи вожи пайгамбардын кылычын алды дагы пайгамбардын мойнуна такады. Жүзүнө карап, "Окол я Мухаммед. Мен ямнаука минни алах." Менден сени азыр ким коргоп ала алат деди. Көңүл бур. Пайгамбар алейхиссаламга кылычын кармап, "Эй Мухаммед, азыр сени менден ким коргой алат?" деди. Мына имандын күчүнө кара. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кала. Пайгамбар үн чыкпастан, титиребестен, коркпостон, "Аллах сенден мени коргойт, Аллах." деди. Пайгамбар "Аллах." Биз кеде "Аллах." Аллах деген чын жүрөктөн чыгара албайбыз. Аллах дегенде бардык вujudубуз менен, бардык денебиз менен, жүрөк менен, бардык бер Аллаху. Урмак болсо азыр такбир намаз жумада өзгөчө такбир айтып көргүн. Терең чын жүрөктөн бардык денең менен Аллаху акбар. Аллах бардык нерседен улуу. Сен ойлогон дүкөнүңдөн да, соодаңдан да, контейнериңден да, начальнигиңден да, башкаңдан да Аллаху акбар. Пайгамбарыбыз жана кафирга Аллах деп үч жолу айтканда баягы титиреп колдон кылыч түшүп кетти. Пайгамбар кылычты алды дагы "Мен ямнаука минни?" Эми сени менден ким куткарат деди. Эми сени менден ким куткарат деди эле. Араби жана кафир акылдуу кыйкырды. "Я Мухаммед, кун хайра мен ахизл ас-сайф." Кылычты кармаган эң жакшы адам болгун. Мен сыяктуу жаман болбогун. Кылыч кармагандардын эң жакшысы сен болгун. Сен мени кечиргин деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кылыч жүргөн экен. Бул араби келген кафир "Ашхаду алла илаха илляллах." Пайгамбар чын жүрөктөн "Аллах" деген кезде мунун жүрөктөрү титиреп колудан кылыч түшкөн, Алланын азаматын, Алланын кудуретин билгенден кийин бул иманды кабыл алып сахаба болду.
Bu sahabanın adı Da'sur İbni Haris. Da'sur İbni Haris. Bu hazır Cenab-ı Peygamber'i korkutam diye bunu aytkanda biz radıyallahu ta'ala anhu Allah'ımdan razı olsun deyiz. Ulu sahaba. Küçlü olgan imandu, küçsüz imandudan bardık cakşılıkta Allah ta'ala üçün suyu türek cakşırak. Hürmatlı Müslüman bir tuğanım. Küçlü imandu özünün casağın kesbinde olur. Casağın içinde kemtiksiz atkarır. İşini almaş ustağı, elektrik bir kuruluşu küçlü imandu casağın içinde küçlü tak kemtiksiz iş kılar. Hürmatlı Müslüman bir tuğanım. Caratan Allah tabarık otala bağırın ardı uğuçu bendelerim kısın. Ukkan ayet hadislerine amal kılın nasip etsin. Aytam degen temam dağın akırına cetmedi. Caratan Allah tabarık otala bağırınızdı. İbadatımızda, imanımızda, adep ahlakımızda, yürüyüş duruşumuzda küçlü iman dolarından buluşun nasip etsin. Allahümme affilana zulümüne ve kafirana seyyiatina ve tevaffena ma'la durar ve rahmetke ya.